Быйыл өлкөдө жакшы инвестициялык климатты түзүүгө, анын ичинде туризмди өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Бул тууралуу туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондунун жетекчисинин орун басары Кайрат Итибаев билдирди. Анын айтымында өлкөдө туризм тармагын өнүктүрүү башкы милдеттердин бири. Ага өлкөнүн казынасынан каражаттар бөлүнүп, жемиштүү иш алып баруу үчүн бардык шарттар түзүлүүдө. Бириккен улуттар менен эл аралык туризм уюмуна караштуу ошолордун тизмесине кириш үчүн сунушталып турган кайсы мамлекеттерге кандай салыш үчүн 3 негизги стандарт бар. Алар ошо туристтик транспорт, экинчи ошо дааратканалар, үчүнчү инфонавигациялар да. Ошонун негизинде биз туризм фонду 1 жылдан бери 3 негизги проектти ишке ашырдык. Ишке ашып атканы жүрөт. Азыр кеңейтип атабыз. Бул GoBus. Өзүңүздөр билесиздер, 2 чоң автобус бар, 50 орундуу. Алар ошо Бишкек Кыскы көл каттамында иштейт. Анан 14 кичи маршруттар жүрөт. Бул аэропорт Бишкек, аэропортко аларча болуп иштеп атат. Дагы 2 чоң автобус алып атабыз. Алардын каттамын болсо Ош тараптан да өнүктүрөбүз. Ал мынау Ош КПП Достук, анан Өзбекстанда карата. Өлкөгө 10 миллион туристтин келүүсү күтүлүүдө, ал үчүн туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду 3 багыттын негизинде иш алып барууда. Алар көбөйтүү, тартуу, жаратуу. Анткени Кыргызстан жөнүндө такыр маалымат билбеген мамлекеттер бар. Ошондуктан аларга өлкөбүздү таанытып, туристтердин санын көбөйтүү башкы максат. Бул багытта бир катар иш-чаралар уюштурулган. Кызмат өтөгөн, кызмат сунуштаган туризм тармагында жамаатына кайрылып кетет элем. Айрыкча ошо ошонун тегерегинде иштеген кызматкерлер бар, ошол эле ашпозчулар, ошол эле официанттар, ошол эле мына автоунааны коюучу жайлардагыларга багы конокторубузду өзүбүздүн кудабыздай тосуп алсак жакшы болот да. Анткени дегенде маркетингдин мыйзамында нааразы болгон адам 10 кишиге айтат, ыраазы болгон адам 3 кишиге чейин гана айтышы мүмкүн да. Анткени дегенде негатив көбүрөөк сакталуучу эмеспи? Ошон үчүн биз негатив эмес, позитив кылып, жакшы өзүбүздүн ниетибиз менен өзүбүздүн баалуубузга, көчмөн баалуулугуна, меймандостук баалуулугуна кайталы. Биз ошонун негизинде мына Босого деген азыр центрде бизде жайыбыз бар. Ал жерде ошо коомдук лекциялар өтүп атат, билим берүү иштери өтүп атат. Кыргызчылык, кыргыз таануу боюнча, кыргыз маданияты боюнча. Келиңиздер, келип катышыңыздар, көрүңүздөр, кайра колдоп бериңиздер деген сураныч да. Тышкы маркетинг сайт көргөзмөлөргө 75 миллион сом сарпталган, ал эми келе турган пайда болжол менен 4 миллиард сомду түзөт. Саякаттоо үчүн келген бир турист 1200 доллар калтырат. Бул 8 күндөн 10 күн аралыгындагы киреше. Ошо көрсөтмөлөргө тышкы маркетинг жана сайттарга 75 миллион сомдой кетти. Бирок келе турган андан пайдасы 54 миллиард сом болуп атат. Анткени дегенде биздин божомол эсептөө кысап менен санасак 25% алыскы өлкөлөрдөн туристтердин саны көбөйсө, а биздин база 1 700 000 болуп атат 19 жылы боюнча рекорд боюнча. Ошого 25% деп санасак 680 000 киши экен. Орто ченем менен бир турист 1100-1200 доллар калтырат. Бул 8 күндөн 15 күнгө чейин калып, биякта эс алса ошончо акча каратат. Демек 680 000 ушул акчага көбөйтсөк, кыргыз сомунда 54 миллиард сом бизге мындай экономикабызга пайда келет экен. Бул ошол эле жумуш орундары мультипликативдүү эффект болуп атат да, этин, майын, сүтүн сатып алышат. Ошон үчүн бул курулуш секторуна дагы жакшы таасирин берет. Ошондуктан өлкөнүн кооз жаратылышына суктанып келген саякатчыларга жакшы мамиле болуусу кажет. Буга шаар тургундарынын да көз карашы түз. Алардын айтымында ар бир келген конокко сый урмат көрсөтүү туризм тармагына жакшы жыйынтык алып келет. Анткени нааразы болгон адам 10 кишиге, ал эми ыраазы болгон киши 3 адамга айтышы мүмкүн. Жакшы мамиле кылышыбыз керек. Эмне дегенде алар мейман болуп келет. Биздин жаратылышыбызды көргөнү, биздин Кыргызстанда кооздуктарды көргөнү келишет. Ошон үчүн биз аларга жакшы мамиле жасашыбыз керек ошол. Эми албетте туристтердин келгени абдан жакшы. Азыркы заманда туристтердин келгени эле биздин бюджетибизге жардам болот да. Анысы кандай келген туристтерди да кандай кабыл алышыбызды да биз үйрөнүшүбүз керек да.
болгон шарттарды түзүп беришибиз керек. Эмне коомдук тартипти сактаган жактан да көңүл бөлүшүбүз керек. Ошондой эле экологияны жакшылап карап, таза тартипте кармап турсак, ошол деле плюс болот да. Мамлекет тарабынан шарттар түзүлүп атат. Ошо жакшы эле шарттар түзүп бериш керек, жакшы мамиле кылыш керек. Кыстанга келген жакшы да бизде. Бат папа. Нет. Кыстан келсе жакшы да, эл көбөйөт, жер көбөйөт. Биздин проектлер өтөт. Ошондой. Биз аларга эми жакшынакай жумшак мамиле жасашыбыз керек. Себеби мамлекет канча мынча акча түшүп атпайбы? Биз ошону каалайт элек. Элибиз кичине акча тийин, жанагы долларлар чөттөй маанинде да. Кыргыздар кандай чет элдерге же болсо сый урмат менен кабыл алышыбыз керек. Конечно, ант берсе болбойт да. Бардык эле жерге ошондой туристтер келсе жакшы болот эле. Белгилей кетсек, 2022 жылы Кыргызстанга 6 миллион 912 миң турист келген. Ал эми 2020-2021 жылдары коронавируска байланыштуу ар бирине 4 миллионун ашык каражат бөлүнгөн. 2022 жылы бюджет 39 миллионго чейин көбөйгөн. Жакшы жыйынтыкка жетүү жана өлкө жетекчилиги тарабынан коюлган милдеттерди ишке ашыруу үчүн уставтык капиталы 1 миллиард сом менен Кыргызстанда туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду түзүлгөн. Асыл Кундурмат кызы, Жыргалбек Суранчу уулу, 7-канал.